Соклук районунда 2 жыл бою ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген 15 жашар кызды өзүнүн эле айылдаш балдары зордуктап жүргөндүгү тууралуу кабарды угуп, биздин чыгармачыл топ жабырлануучунун үйүнө бардык. Кыздын апасынын айтымында ал балдардын коркутуп үркүтүүсүнөн улам бул жылдар аралыгында окуя тууралуу эч кимге ооз ачпай жүргөн. Тегерегин бул кыздын мүмкүнчүлүгү чектелгенден алсысын билип туруп пайдаланып атышпайбы карасаң? Бактыгүл айым жабырлануучу кызды 4 уулуна карындаш болсун деп 2000-жылы ымыркай кезинде эле багып алат. Кыз жакшынакай эле жүрүп 2-класс болгондо толуп дене мүчөсү өзгөрө түшөт. Дарыгерге көрсөтүсө богок муун оорулары менен жабыркаарын жана жүрөгүнө да доо кетип жатканын айтат. Ошондон улам кыз учурда Петровка айылындагы жатак мектепте окуп жаткандыктан биз аны менен жолуга албадык. Андыктан болгон окуя тууралуу апасы айтып берди. 2013 жайда мындайынан келатса Ырыспай деген бала алдынан чыгып колунан кармап сарайга сүйрөп кирген экен. Сүйрөп кирсе сарайдын ичинде 2 бала болуптур. Абай анан Эрмек деген. Алар өзү менен окуган 2013, анан окуй албай коюп бул Петровкага которулган. Ошол балдар болгон экен. Ал экөөнү силер эшикке чыгып тургулачы деп Ырыспай тиги 2 баланы эшикке чыгарып кеткен. Эшикке чыгарып ийсе ал экөө эшикке чыгып кеткенден кийин сарайдын мындай тешигинен шыкалап карап турат экен ал 2 бала. А Ырыспай артынан күч колдонуп шымы шыпырып байкушту момундай эле как жерге жаткызып зордуктаптыр. Чыгып келейин деп үйдү карай чыгып келатсам Ырыспай айтты дейт, мен чакырган жерге келип тур, келбесең сени любой жерден кармап алам деп коет экен. Мындай чүмкөнүп 2 күн жатты, анан эмне болду кызым, сенин бүгүн деле настроениең жокко десем, мешнийим келип атат мама, белим ооруп деп ошентип койду. Анан 2 күн жатты, 2 күндөн кийин турду. Анан кызымдын айтымы 2 күндөн кийин эшиктен үн чыкты дейт, атын кыйкырыпчы, тиги жабырлануучунун атын кыйкырып үн чыкканда чыксам Айбек деген бала экен дейт. Сен тиги Ырыспай үйгө чакырып атат, жүр үйгө мени менен, келбесең өлтүрөм деп атат деп айтты дейт. Анан туруп калып коркуп Айбекти ээрчип ошонун үйүнө барыптыр. Дагы мен шымы шыпырып зордуктап анан Айбек деген балага телефонду берди дейт Ырыспайчы. Телефонго тарт деп бүткөндөн кийин экөө тең шылдың кылып күлүштү дейт. Ким 2 жолу зордуктаптыр Ырыспай? А Бакыт деген бала 1 жолу экен. Менин кафеме барып кал жүрү деп тийишип жүрдү дейт. Ал да 95-жылкы бала экен. Анан ушу күзгө мал Бектоодо бир чоң апаларыбыз өлүп калды эле. Анан үйгө өзүмдүн апам келип, мен өлгөнгө жеткирип келе калайын апама, сен эми кызым үйдө туруптур деп, кичинекей азыркы неберем 4 жашта, ошол учурда 2 жашта болчу. Ошол учурда бул кичинекей кызды жетелеп жүрүп чуркай албай калса керек да. Кафенин оосунан Бакыт тоскон экен алдын, минтип кафесине сүйрөп кирди дейт. Шымы шыпырып туруп анын артынан зордуктаптыр ошо балачы. Анын иштери аны менен бүттү. 2014 бул Абай деген бала эшиктин алдын шыпырып атса, бул кошунам да, мээр деле кошунам, зымда. Жүрү, тияка барып кал сарайга, макулбу? Дейт экен. Ырыспай эмне кылып койгонун билем, билесиңби Ырыспай эмне кылганын? Ошону апаңа или атаңа айтып коем. Итак эле сени багып алган, үйүңдөн кубалап кет дейт экен. Үйүңдөн кубалап кет десе, анан байкуш кыз коркуп бияка барыптыр. Терезенин жанына барып мынтип терезени таянып туруп калса, Абай түртүп жибер дейт моуну. Анан экөө киргизип алып, экөө 2 жагынан шымын шыпырып, бири алдынан бири артынан кылышып, күлүшүп, каткырышып. Анан кайра эми очередь менен кылалы дешип, кайра бирден очередь менен кылышып, Эрмек 1-чи кылып, андан кийин Абай 2-чи кылып, эгер айтсаң биз өлтүрүп коебуз деп. Бир жолкусунда да өзүм күбө болгом эшик шыпырып атса, ал 2013 болуш керек, ошо Ырыспай зордуктагандан кийин экен. Жайда сага 20 сом берем, урушуп атыптыр. Ай эмне болду эгиз десем, 20 сом берем, Нармандыкына келип кал деп атат могул жиңге тийип дегенде ата энесине айткам. Ай балаңар 20 сом берем, сарайга келип кал, тигинин үйүнө келип кал деп атыптыр. Бул эмне деген шумдук? Азыр эгер бир нерсе болсо кошуна колоңго турабыз, таарын багала деп ошентсем баласын урушкан андачы. Ошо менен 2014 ал баланын жоругу ошо менен бүттү. Анан 2015 28-чи апрелинде Эрматулу Элдияр экен, быйыл 9-класс экен. Ал болсо эшикке чыксам арыктын жээгинде туруптур дейт, бирден чыксам. Анан чуркап келди дейт, жаныма чуркап келди эле. Жүрү, тияк жака барып келели, мен сени Ырыспайдын немесинен көрбөдүмбү, телефондон көрдүм, абайлардан уктум, аларга деле берген турбайсыңбы, мага деле бир айтып коем, болбосо апаңа дейт экен. Элдиярды ээрчип баратсам 2 баланы көрдүм дейт. Элдияр, мен туалетке барып келейинчи деп чуркап туалетке карай качып кетиптир. Эми 2 бала жака алып барат турбайбы, булардан эметет да деген ой келип туалетке карай чуркап туалетке кирип кетиптир. Туалетке кирип кетип, ошол жакта туалетте минтип жөлөнүп турсам Элдияр үстүмө кирип барып дейт. Кирип барып, эмне чыкпайсың, эмне чыкпай турасың, сени монтип эле кылып коем да деп ошол жерден шымын шыпырып, ошол жерден ошентиптир. Тургузуп туруп, 2-нче Нурдин деген бала менен Элдияр деген бала дагы келиптир.
жүрү немеге барып мыякта искак деген бала чакырып атат сени жүр дептир үйгө кирип кеттир барбай койуптур анда барбай коюп үйгө кирип кет отуз күнү мен ылдый жакта балам завор көтөрүп атат эле анан биз чыгып барасак папа 20 сом бериңиз мага акча бериңизчи семичке душ эс алып келейин семичке чагайын деди анан семичкени өзү эрмектеп чага калат анан атасы кетип барат бүгүнкүгө болот э кызым мен деп 20 сом берип койду семичкенин чөнтөгүнө салып алып келе атса искак деген келип калыптыр искак келип калып эле кармап алдымбы сени деп эле артынан келип калып жүр бияка сарайга бүт баарын эмне билем да кечээ 29 чакырсам келбей койдуң мынтип эле кармап алам деп сарайга алып барды дейт ээрчитип баягы эле ырыспайдан көрдүм сени дегенди айтып анан өзүнүн ишимин буга чейин шыпырып алам менин ишимим мынткенде мен бекем кармап алып монтип кармап алып эңкейип кармап алып такыр шыпыртпай койдум дейт ошентсем алам кичине айрылып кетти дейт анан аңгыча эле Нурдин деген бала менен Элдияр деген бала сарайга кирип келишиптир кирип келсе тиги искак кой берип жибериптир баягы кыла албай калыптыр кой берип жаман сөз менен сөгүп кой берип ийди дейт ошентип кыз үйүнө чуркап келет анын абалын байкап калган жеңеси кыздын ой боюна койбой баарын сурайт ошол замат бактыгүл айым милицияга арыз жазууга кетет ал арада окуяга шектүүделген балдардын ата энеси келип кызды болгон жаман сөздөр менен тилдеп кетишет ошону менен мыяк тергөөгө өткөрүптүр немеге сокулукка сокулукта жүрдүк 4 ай 3 ай 3.5 ай жөн эле сандалып күндө сокулукта жүрдүм молдогазиев таалай дегенге өткөн барсам эле айдын башында ары кылам же бери кылам дейт да ошо ары кылам же бери кылам дегенде кеп жатпайбы ошону менен сентябрдын 5-күнү беттешүү болду беттешүүгө чакырды беттешүүгө бардык беттешүүгө барганда 19 жаштагы балдар энелери менен кирди кошочу кызга эч бир мүмкүнчүлүк бербей коюшту кыз сүйлөсө эле жабоосуңду андай эмес жалааны кылып атасыңар жабоосуңду деп эле бирөө да сүйлөткөн жок ошондо молдогазиев таалай бир тартипти сактагыла тынч отургула деген жок анан эми сотко кетиргенге эки эле баланы кетирем дейт жанагы 19 жашта эки баланычы ырыспай бакыт деген ошондо 13 жаштагы бирөөсү эле экен да эрмек деген эле бала 13 жашта экен 14 толук чыга элек экен калгандары 14 ошолорду сабиршени илет дейт да сабиршени илет булар деген жаш жете элек балдар дейт аларды жаш жете элек балдар деп дени карды соо акыл эси таза балдарды ошентип жаш жете элек деп корготуп атат анан бул интернатта окуса өзү мүмкүнчүлүгү чектелсе а мунун жаштыгын карашкан жок буларчы ал эми 2 жыл бою ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген кызды зордуктап жүргөн деп шектелгендердин биринин эжеси жабырлануучу кыз өзү эркек балдарга жакын экенин билчү миндеди супер инфо гезитинен келдик эле супер кежи деген порталдан бул жерде кыздын окуясы боюнча ошонун кызыбызды оорукчан болгон үчүн балдар зордуктап анан айтпа деп коркутуп жүрүштүр ошол балдардын бири ушул үйдө жашайт деген үчүн келдик кечэ жок ал кыз өзү айтпады эле тиги эч кандай бул менин братишкам эч кандай эме болгон эмес депчи тийген эмес деп айтпады эле анан сотко барганда деле ал кыз айтты мен искак уже мага тийген эмес депчи анан мамасы айткан что эме сенин балаңдын тиешеси жок мен мындай тосма арыз жазып чыгарам депчи тосма арыз жазам деди беле эже өзү жазам деп аткан да анан кийин билбейм точно иниңиз өзү үйдөбү жок ал өзү эмне деп айтып атат бул боюнча тийген жок эмне эч ким ойнолгон эмес да ал кыз өзү жүрөт да постоянно тиги менин билишим боюнча планшетин алат всегда балдар барган жака барат кыздар менен батышпайт балдарды уруп биринчи класска билишимче 3-4 жолу барган да кыздар менен жакшы мамиледе болбойт анан всегда ушул жерде отурат мени деле сөгүп таштайт кетип барасы мен айтпаган сөздөрдүн баарын айтып сөгүп таштайт анан кой буга теңелип эле коеюнчу деп өтүп кетесиң өзү ушул балдарга өзү жакын беле ооба бүт баары билет да бул жерде окуяга тиешеси бар делген абай аттуу баланын апасы бул жөн гана жалган жала кызын өздөрү тарбиялап албайбы деген оюн айтты ал эми абай болсо ал кызды жакшы деле тааныбарын кошумчалады оң кызы болсо бир жөн жаңыз кызды багып алган кызды тем более жашынакай тарбиялаш керек болчу да кичине эмес эметпейт деп туруп интернатка берип койгон ал өзү деле бияка келбейт интернатка эле келчи анан ошентип 5-6 баланы жазып койгон биздин балдардын эч кандай күнөөсү да жок мына менин балам кандай экенин кошуналар билет кызым жок 3 балам бар кыздай кылып үйдөн да чыгарбайм кечээ былтыр тем более былтыр деп эме жазып атат тем более былтыр жайлата баягы атасы экөө там салды уста жалдабай баягы устага ишенбей өзү иштеди да баласы менен жумушунан бир ай отпуск алып алып мен кошо жардам бердим
такая голн дол босо интернет та жүрсө интернет та для мугалинде бир карайт эки карайт мошто аяктан болуп кийин анан бир кудай билет анан аныгын билбегенден бул да да сөз керек да жаш балдардын убалы кимге азыр тергөөчүгө бир сом эмес сокур тыйын берген жокпуз биз деле өзүбүз эме кылып оокат кылып аткан жандар анан лишний акчаны анан ага акча берди деп жаап анан эметкен да ооба биринчи экинчи классташ болчук көчөдө жүргөндө деле арас бала тийишип жүрчү кыздын энеси айтып атат абай өзү бул кошуна тургандыктан тийишип тиги короодон ар жактан эметчү депчи жок эми улуска жолоп эмне кылам мен сени багып алганыңды айтып коебуз деп коркутуп ушинтишкен экен дейт силер билчү белеңер ал багып алганын жок ал багып алган бир тергөөчүгө барганда тергөөчү айтты мага ошондо эле билдим мен ага чейин билген эмесмин жок ага чейин билген эмесмин шектүү делген балдардын эң кичүүсү эрмек ал кызга жакындабаганын айтып берилген суроолорубузга кыска гана жооп берип койду ошол эле окуяга шектүү делгендердин дагы бири ырыспайдын апасы болсо уулу бешинчи класстан кийин мектепти таштап мал менен алек болуп эки жака чыкканга деле убактысы жок экенин түшүндүрдү жок чогуу кылганы турбайсыңарбы экөөңөр башта биринчи класста окуп биринчи класста окудуңар беле ооба кандай кыз эле өзү кандай кыз билем бир эки айла окуп чыгып кеткен эмне болуп барып калдың аяканы бара алмай эсиңби ака жалыган жерине ушундай жаба болуп атат да мисалы атасы өлгөндөн кийин мен беш бала багам деп өзүм стресстен жыгылып 5 жыл төшөктө жаттым анан ушул баланы 5-нчи классына окутпай эле эптен мал бакыл эле ушу багып аткан ушул бала да случайно эле милицияга түштү ошондон бери эле келе атабыз да эмеге берди деп балаңыз 5-нчи класстан кийин мектепте окуган жокпу окуган жок күндө эле койду кечинде бутун тарта албай келет кечинде сүйрөлүп иште ичет ичпесе ошо үйгө отурат да эже балаңыз бой жетип эле калыптыр анан мындай кыз жандап сүйлөшкөн кыздар барбы жок айттым го ошо кыз жандаган убакыт эмеси жок деп жабырлануучу кыздын энеси окуя болгондон 5 айга чукул убакыт өтсө да тиешелүү органдар тарабынан иш жакшы каралбай шектүү делген адамдар өз жазасын албай жатканына нааразы ал эми милиция кызматкерлери тергөө иштери жүрүп жатканын маалымдашты